табылды. Кыргызстан фракциясы дагы аткаруу бийлигинин өткөн жылдагы аткарган ишин колдоду. Премьер-министрдин отчетунда айтылган маалыматтарга таянсак, өткөн жылы өнүгүүнүн темпи боюнча ЕАЭПтин курамындагы өлкөлөрдүн ичинен Армениядан кийинки экинчи орунга чыккан. Ички дүң продукциянын өсүшү, инфляциянын деңгээли боюнча абал жаман эмес. Коңшулар менен чек араларда тактоо жагында да жылыштар бар. Отчет маалында депутаттар салык кызматынын дарегине сындарды айтышып, токойлорду мыйзамсыз кыркуу токтобой жатканын белгилешти. Ошону менен биргеле кум төрдүн мындан аркы тагдырына кызыккандар да болду. Социалдык объектилердин курулушу жаатындагы кемчиликтер туурасында да кеңири сөз болду. Өкмөттүн 2017 жылдагы иштери боюнча отчетуна канааттандырарлык деген баа берилди. Каргашалы окуялар болгондон кийин гана маселени чечебиз деп чуркап калбай, алдын алуу иштери качан болот? Сөз түрүндө айта бербей, иш жүзөгө ашырып, көйгөйдү өз убагында талдап кароого эмнеге мүмкүн эмес? Чек арада каза болуп жаткандар үчүн жоопкерчиликти ким алат? Кийинки репортажда сөз болот. Тармактык комитеттин депутаттары кыргыз-өзбек чек арасында кырдаал кайталанып жаткан көрүнүштү болтурбай, көйгөйдү чечүүнүн жолун издешти. Өзбекстан чек арачылары тарабынан биздин жаран окуу учурап каза болуп атат. Мындан 2,5 ай, туура 2,5 ай мурун ошол эле Аксы чөлкөмүндө Алавка районунун Көксерек аймагында дал ушуга окшогон инцидент болуп, мен жеке оюмча Тышкы иштер министрлиги тарабынан тийиштүү чаралар көрүлгөн жок. Белгиле кетсек, ушул айдын башында Жалабат облусунун Алабука районундагы Кербен чек ара тозотунун тилкесинде белгисиз себептерден улам өзбек чек арачылары Кыргызстандын жаранына ок чыгарып, натыйжада ал ооруканада көз жумган. 7 апреля Министерство иностранных дел вызвало посла Узбекистана и вручило ноту о том, чтобы провели всестороннее расследование, чтобы при этом было отмечено, что со ссылкой на Фергану, на решение премьер-министров и итоговый протокол о том, что нельзя было применять опять оружие. 20 жыл ичинде кыргыз-өзбек чек арасында 200-дөй жаран каза таап, 100-дөн ашууну жарадар болуп тур. Качан гана каргашалуу окуя болгондо чуркап калбай, ишти алдын алуу боюнча план жок экенин айтып, эл өкүлү сынга алды. У меня вот такое ощущение складывается, что у нас границы почти открытые. Как будто у нас вообще нет погранзастав и нет пограничников, пока соседние государства и пограничники к нам заходят, устраивают такие уже не первые случаи, проходят, проходя 2 месяца уже повторно, уже с гибелью. Чегара боюнча, коопсуздук боюнча, эралык иштер боюнча маселелерге сиз кандайча, кандай маалымат бере аласыз бизге? По распределению функциональных обязанностей этот вопрос у премьер-министра. Сиз кантип жооп бересиз? Мен просто сиздин убактыңызды аяп атам азыр. Скайпаевич, меня делегировали, мен келдим. Чек арачылар коңшу өлкө менен мамилени чыңдоо максатта эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргөнүн ырастайт. Бирок эмнегедир эки тараптуу келишимге өзбек тарап кол койбой келет. Муну 29 мартта премьер-министрлердин жолугушуусу болгондо дагы бул алганбыз тапшырманы. 7 апрелде жолугушуу болгон. Бирок ар кандай шылтоо менен өзбек тарап протокол кол койгондон кол тартып катышты. Өзбекстанда чек ара жаатындагы маселе жер тилкелерине керт башы менен жооп берген атайын кызматкерлер бар экенин мисал келтирген депутат биздин өлкөдө бул көрүнүшкө кайдыгерлик мамиле жасалып жатканына кейиди. Алар 1 метр жерге да жооп берет, жанагы делимитацияда жерлерди иликтөө боюнча ошол топту жетектейт, келет жетектейт. А бизде ошо бөлүмдүн башчысы барып тактап кайра келет. Анан кийин бизде утро вице жаңыланат, вице тааныбайт. Анан бул барып кол коюш керек. Бул барып кол койгуча алар өзгөрүлөт мнениясы, кайра кол койбой кайра кайтып келет. Себеби бизден барган вице дагы мына 1 жылда даже 1 жылга жетпестен мына 4 жылда 5 жолу алмашылып атат вицелерчи. Ал деген целый документ, чек ара боюнча документ менен таанышканга мүмкүнчүлүк жеткиче уже алмашылып кетет. Чек ара такталмайынча бизде бул инциденттер бүгүн да бүтпөйт, эртең да бүтпөйт, кийин да бүтпөйт. Ошондуктан мен сунуш кыламын бул маселенин палатага чыгып кароону.